Мамлекеттік сыйлыққа татығандарды сыйлау аз еме. Президент Камчыбек Ташиевке қайсы емгегі үчін нам берілгенін түшіндірді. Күйеусінің қордық көрген келіндің оқиясы, үйбілілік зомбылық фактылары көбеюді. 9 жаштағы Ырысбек жардамға мұқтаж, өспірімдің өмірін сақтап қалуға қол сыналы. Күн салқындайды, күздің алғашқы айына қарата ауа райы. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Бүгүн ар тармакта эмгектенген 300'дөн ашуун адам президенттин колунан мамлекеттик жогорку сыйлыктарды алышты. Маданият, адабият, билим берүү, саламаттыкты сактоо, энергетика, күч түзүмдөрү айтор өлкөнүн өнүгүүсүнө жигердүү салым кошкон, мамлекеттүүлүктүн түптөлүшүндө эмгеги сиңген инсандар бааланды. Сыйлык тапшыруу аземинде президенттин ардак грамотасынан тарта Кыргыз Республикасынын баатыры жогорку артыкчылык даражасындагы наамдардын баары атайын комиссиянын кыр көзөмөл аркылуу татыктууларга гана берилгендигин өлкө башчы Садыр Жапаров да өз сөзүндө баса белгиледи. Сыйлык алгандардын кубанычы менен жоопкерчилиги тууралуу кийинки материалда. Өсөр эл өзүн сыйлайт. Ошондуктан ата мекен эл алдындагы ыйык парзын өз милдеттерин татыктуу аркалап келе жаткан замандаштарыбыздын эмгегин баалай барктай билели. Мындай пикирин өлкө башчы Садыр Жапаров Аларча мамлекеттик резиденциясынын Энесай коногу үйүндө мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу аземинде сүйлөп жатып билдирди. Албетте, журт кадырлаган эл сыйлаган инсандарыбыз көп. Алар эл арасында сый урматтын үстүндө болгону менен мамлекет тарабынан да эмгегин баалоо, кадырын көтөрүү негизги милдет. Алтынды дат баспайт дегендей, албетте мындай журт кадырлаган инсандарыбыз ансыз деле элдин сый урматынын үстүндө. Биз болгону атын атаса куту сүйүнөт деп мамлекет тарабынан белгиленген эң жогорку даражалуу сыйлыктар менен алардын эмгегин белгилөө милдетибизди аткарып жатабыз. Себеби мамлекеттүүлүктү чыңдоого, элдин биримдигин бекемдөөгө салым кошкон эмгектери эл оозуна алынып, көпчүлүк атын атап, сый урмат көрсөткөн инсандарды учурунда баалап барктоо, улуттук рухту даңктоого багытталган мамлекеттик саясат болуп эсептелет. Калайкал сый көрсөтүп, эл арасында аброю жогору өлкөнүн өнүгүүсүнө мамлекеттүүлүктүн түптөлүшүн ар тараптан салым кошкон инсандар арбын болгону менен алардын көзү тирүүсүндө барталбаган өкүнүчтүү. Бүгүнкү сыйлык тапшыруу аземинде ак шумкар өзгөчө белгисин тапшыруу менен Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасы 5 адамга ыйгарылса, белгилүү кинорежиссер Болот Шамшиев менен коомдук саясий мамлекеттик ишмер Арстанбек Дүйшеевке арналган сыйлыктар алардын жакындарына берилди. Дал ушул жогорку даражалуу наамга татыктуу болгон калган 3 инсан тууралуу өлкө башы кенен кесир токтолуп, Медеткан Шеримкулов менен Апаз Жумагуловдун басып өткөн жолу эмгеги бүгүнкү муунга үлгү экендигин билдирди. Ал эми коомчулуктун ар кандай бүдөмүк пикирин жараткан улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиевке жогорку даражалуу сыйлыкты ыйгарып жаткандыгынын төркүнүн да президент өзү түшүндүрдү. Анткени 12 жыл илгери түштүктө болгон июнь коогалаңында бир канча адамдын өмүрүн сактап, кан күйгөн жаңжалдын арасында элди токтотууга барган эрдигинен тарта бүгүнкүгө чейин мамлекет үчүн аткарган иштери арбын экен. Өлкө башына караң күн түшүп турган маалда кара башын канжыгага байлаган, жанын тоокелге салып чыр чатакты токтотуп, эки элди жараштырган эр азаматтарыбыз болду. Жаңжалды токтотуп, эки элди элдештирүүдө сап башында бүгүнкү улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев тургандыгын эч ким тана албайт. Муну мен өз көзүм менен көрүп, ошол окуяларга катышкан адам катары айта аламын. Бүгүнкү күндө өлкөнүн улуттук коопсуздугун чыңдоо, чек араны бекемдөө жана күч органдарын реформалоо боюнча жүргүзүп жаткан аракеттерин көз жазымда калтырууга болбойт. Бирок бул сыйлыкты кайсы бир мезгилде аларын, сыйлыктын тарыхын эл жакшы билерин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев өзү да баамдап сезип жүрүптүр. Болгону көзү тирүүсүндө аларына ишеним артпай келген. Тарых өз баасын берип, эл баатыр болуу шыбагасы насип эткени менен чоң жоопкерчилик артылып отурат дейт. Бул сыйлык бизди ушу өмүр өткөндөн кийин берилет деп ойлогон элем да. Бирок мына азыр берилди, 10-12 жылдан кийин берилип отурат. Себеби дегенде
Бул сыйлыкты алуунун тарыхын 100 миң деген адамдар көп болгон, чоң окуялар болгон. Бул нерсе унутулуп кетиши мүмкүн эмес эле. Ошондуктан тарых акыры кайталанып, тарых өзүнүн баасын берди деген ойдомун. Бирок ошол эле кезде биздин алдыбызга өтө чоң жоопкерчилик илинип атат. Биз мамлекетибиздин коопсуздук камсыз кылуу үчүн мындан ары дагы жигердүү кызмат кылып, элибиздин, журтубуздун келечегин аныктоого милдеттүүбүз деп эсептеймин. Эчен жыл чыгармачылык талаада талбай эмгектенип, элге өнөр тартуулаган кыргыз эл артисти Каныке Эралиева бүгүнкү сыйлык тапшыруу салтанатында даңк ордени менен сыйланды. Маданият өкүлдөрү чыгармачыл инсандар өнөр артынан талбай эмгектенсе, эртедир кеч мээнеттин үзүрү кайтат деп билет. Бүгүн көпчүлүк эмгектин натыйжасын көрүп атам деген эл артисти көптөгөн кесиптештери сыйлык алып жатканына кубанып турганын билдирди. Чыгармачыл адам үчүн эмгектин акыбеты айткандан өтө өр кубаныч жок. Чыгармачыл адамдар эчтекеге карай бир гана чыгармачылыгы менен алек болуп, бүт жан дүйнөсү менен берилип иштесе токтобой да. Ошо ийгиликке жетет го деп ойлойм. Мен азырда бир жерде отуруп ойлонуп атам. Канча атет, канча жылдардан бери иштеп аткан эмгебиздин үзүрүн эми көрүп атабыз. Биздин президентке, биздин ушул эмгегибизди баалаган бүт баардык инсандарга, элибизге рахмат айткым келет. Мамлекеттик жогорку сыйлыктар улуу муунга эле эмес, жаштарга да берилди. Президенттин ардак грамотасын алууга келген белгилүү ырчы Кенже Көбөкова чыгармачыл адамдар үчүн мындай сыйлоо, колдоолор мотивация болот дейт. Дагы да эргүү алып, жоопкерчилик жүктөргөндөй сезилет экен. Сыйлык чыгармачыл адам инсанга өтө бул стимул болот да. Дагы алдыга жакшы чыгармаларды жаратайын, жакшы иштерди жасайын депчи. Биздин ошол айрыкча чыгармачыл адамдар ушундай бир колдоого, ушу мамлекеттин колдоосу бул аябай өбөлгө болот да. Элдин колдоосу, мамлекетибиздин, ажообуздун колдоосу бул мен үчүн бир дагы бир тепкичке ушундай бир көтөрдү десем болот да. Маданият өкүлдөрүнөн тышкары катардагы дарыгер, мугалимдер, прокуратура, күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү да бүгүнкү сыйлык тапшыруу аземинде көз жазында калган жок. 35 жылдан ашык убакыттан бери агартуу тармагында эмгектенген Арабаев атындагы жогорку окуу жайынын биринчи проректору Айгүл Абдыраева быйыл билим берүү тармагына олуттуу көңүл бурулуп, маянанын эле эмес мугалимдердин абройун да жогорулатып жаткандыгын билдирди. Келечек муунду тарбиялаган агартуучулар үчүн мындай колдоолор ишине дем берип, дагы да шыктануусуна үлгү болот. Бул сыйлыкты алыш менен жоопкерчилик дагы кошо биздин мойнубузга артылып жатат. Албетте биз баягы сыйлыкты алып тынчып калбайбыз. Ушул менен дагы биз ушул дагы мындан арыда болгон эмгегибизди билим берүү тармагына дагы талбай жумшайбыз деген ишенчтемин. Бул ирет жалпы жондон 300'ден ашуун өз тармагына өзгөчөлөнгөн инсандарына, кесип ээлерине ар кандай даражадагы мамлекеттик жогорку сыйлыктар ыйгарылды. Шекер сатып алы Улукбек Сулайбанов, New TV. Кыргызстандын өсүп өнүшүнө салым кошо турган мындан аркы ийгилигиңиздерге чоң күбөлүк бололу. Бар болуңуздар. Кыргызстанда райондук кеңештерди түзүү каралган жарлыктын долбоору даярдалды. Анда Садыр Жапаров өз жарлыгы менен райондук кеңештин депутаттарын шайлоо тартиби жана ыйгарым укуктары тууралуу убактылуу жобону бекитери жазылган. Ал 2023 жылдын 1 январынан тарта күчүнө кирет. Ал эми министрлер кабинетине 3 айлык мөөнөттө тиешелүү мыйзамдын долбоорун иштеп чыгып, жогорку кеңештин кароосуна киргизүү тапшырылган. Башкача айтканда, мыйзам кабыл алынганга чейин жарлыктын негизинде иш алып барышат. Жалпы жонунан 40 райондо 1297 депутат шайланары күтүлүүдө. Бир кеңеште райондогу калктын санына жараша 20'dan 60'ка чейин депутат отурат. Депутаттарды дайындоо үчүн атайын шайлоо өтпөйт. Айылдык жана райондук маанидеги шаарлардын кеңештери өкүлдөрүн жиберет. Райондук кеңештин депутаттарынын саны аймактагы калктын санына жараша түзүлөт. Алар 2 жыл иштейт, андан кийин аны өкүл катары жиберген кеңеш мөөнөтүн узартып же башкасына алмаштырат. Кыргыз Алтын Ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Жарасул Абдурайымов жана анын орун басарлары Амантур Турсуниязов, Жеңиш Сейдалиев, Данияр Конокбаев кызматтан кетти. Бул тууралуу өкмөттө маалымдашты. Кыргыз Алтындын жаңы жетекчиси болуп 33 жаштагы Элдияр Калдарбеков дайындалды. Ал буга чейин Кыргыз Көмүр, Кыргыз Алтын ишканаларында иштеп кеткен. Мекеменин басма сөз кызматы жетекчилигинин алмашканы жөнүндө маалыматты тактап жатканын билдирди. Жарасул Абдурайымов мамлекеттик ишканага быйыл апрель айында жетекчи болуп дайындалган.
Kayıp Kulenbeков Ulutuk Bank'tın törögасынын орун басары болуп дайындалды. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Аталган жарлыкка Садыр Жапаров кол койгон. Кулембеков 50 жашта, ал 2019 жылдан бери Кыргызстандагы депозиттерди коргоо агенттигинин директорунун орун басары. Улуттук банкта жана коммерциялык банктарда ар кандай кызматтарда иштеген. Буга чейин президенттин жарлыгы менен төрөганын орун басары Нурбек Жеңиш кызматтан алынган, ал бул кызматты 2014 жылдан бери аркалап келген. Көп жылдан бери аялы менен балдарын сабаган кишиге каршы тиешелүү чара көрүлбөй жатат. Бул тууралуу Сезим кризистик борборунун директору Бүбүсара Рыскулова Бишкекте өткөн маалымат жыйында билдирди. Ал Кыргызстанда үй-бүлөлүк зомбулук фактылары көбөйүп жатканын, бирок жабырлануучулар мындан ары эмне болот деп коркуп сотто көрсөтмө берүүдөн баш тартып жатканын айтты. Рыскулова өзү менен бирге күйөөсүнүн уртокмогунан тажаган жабырлануучулардын бирин алып келген. Ал 2011 жылдан бери жолдошу тарабынан зордук зомбулукка кабылып келгенин, көп жылдардан бери жакшы күн көрбөгөнүн айтып, жолдошу тарабынан өмүрүнө коркунуч жаралып жатканын билдирди. Атам бутунан өпсөк деле бизди ушинтес. Сизди урганда, сиз өзүңүздү билбей калганда, бетиңизге түкүрдү. Болду ата деле эле коёлучу дешет. Анан менин көзүмчө таманынан өптүрүп бул Müslüman demesinde Kur'an'da var. Güyümdü taban, tabanına öp, çatal, ışıntıp öp, yaşarım gerek. Değil mi? Beni öptürdü yandan giyin. İki kızım dedi. Öptürdü mü? Cetti'de, sekizde kızlar çakırdı da. Siler dağı Güyümör vursa, güyümör mendi yol vuruşsa, mağa jaldırap gelbegile güyümö tigende. Barı öyle tamamdan öp, jatap alıp geçirip surap, sizdiki tura deseger. Oşondo barı jakşı bolot, dep anan keyin gana tiz ele oturgula dagı men tamamma öpküle de olurdu da öptüm. Alar dagı tamamdan öpsö. Жакшына өпкүлө, эмне сасык бекен деп тебет аларды. Мен болсо баса албай жаткамын. Мына генералдарга жазганбыз, ал тияка жиберсе, мен өзүм эрчитип баргам. Ошо жерде 40 мүнөт ыйлап бүт барын айтып отурду да. Анан кийин прокурор келип туруп кайта 100 саат тиги эме жумуш деди да. Анан айттым, эмкичи өлбөсө 120 бергиле, анан 130 бергиле деп туруп, анан сот 50 000 сом эме мамлекеттин пайдасына эме чечим чыгарды да. Анан бул азыр 3 баласын садикке тияк бияка бизде деле мындай мүмкүнчүлүк аз. Улан бир жерде пол жууп эме кылып балдарын мектепке даярдап атат да. Анан эми муну кээбирде айтат эме аял эркек урушат, эси жок болушат деп. Анан кийин эмне биздин мамлекет өлтүрүп койгондон эме кылабы да. Каракол шаарында эки жеңил автоунааны уурдап баратып кырсыктап, дагы бир жүк ташуучу автокөлүктү айдай качкан адамдар кармалды. Бул тууралуу Ысык Көл облустук милициясынан билдирди. Маалыматта 1-сентябрга караган түнү 34 жана 35 жаштагы жарандар мас болуп алып, мыйзамсыз кадамга барганы айтылат. Саат 02:20 чамасында дүкөндөрдүн биринин жанында токтоп турган Audi 100 үлгүсүндөгү автоунааны айдап качкан. Бир нече кварталдан кийин аны башкара албай жолдун четине чыгып кетишкен. Андан соң Аксуу районунун Челпек айылынын тургунуна тиешелүү ВАЗ 2121 автокөлүгүн айдап кетишкен. Бирок аны менен да жол кырсыгына учурашкан. 3-жол кусунда жүк ташуучу КАМАЗ айдай катышкан. Бир нече метрден кийин транспорт өчүп калгандыктан эки аккумуляторун чыгарып сатып, көңүл ачууну улантмак болушкан. Бирок көп узабай милиция кызматкерлеринин колуна түшкөн. Алар Челпек айылынын тургундары экени аныкталып, сурак учурунда күнөөлөрүн толугу менен моюнга алышкан. Кылмыш жаза кодексинин 211 жана 205 беренелер боюнча кылмыш иши козголду.
Бишкекте жаранды 18,5 миң долларга алдап кеткен деп 29 жаштагы кыз кармалды. Бул тууралуу Ленин райондук милициянын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда жаран милицияга кайрылып, анча тааныш эмес эки аялга чара көрүүнү суранган. Алар 22 апрелде 18,525 долларлык алтын буюмдарын сатып берүүнү убадалап, бирок күрөөканага коюп из жашырып кетишкен. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 209-беренеси алдамчылык менен кылмыш козголгон. Шектүүгө 23 майда издөө жарыяланып, Ленин райондук соту сыртынан камакка алуу чечимин чыгарган. 30 августта алдамчылыкка шектүү кыз кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Андан соң Ленин райондук соту тарабынан кармоо мыйзамдуу деп табылып, баш коргоо чарасы тергөө бүткөнгө чейин үй камагына алуу деп тандалды. Учурда анын башка кылмыштарга тиешеси бар жогу териштирилип жатат деп айтылат маалыматта. Мындан улам милиция кылмышка шектелген кыздан жабыр тарткандар болсо 0312 35 29 47 0502 14 91 49 жана 102 номерине кабарлап коюуну суранат. Тогуз жаштагы Ырысбектин өмүрүн сактап калууга сиздин жардамыңыз керек. Сколиоз дарты менен күрөшүп жаткан баланы Түркиядан операция жасатуу зарылдыгы бар. Ага жалпы 27 миң доллар акча керектелет. Мындай каражат колунда жок ата-эне кайрымдуу жарандардан жардам сурайт. Эки баланын энеси Жанаркүл Жаманбаева Түп районунун Талдысуу айылынын тургуну. Ал уулу Ырысбек төрөлгөндөн бери эле анын дартына дава издеп какпаган эшиги калган эмес. Жүрөгүнүн операция болгон наристе кийин сколиоз илдетине чалдыккан. Балам Ырысбек 9 жашта. Азыркы кезде сколиоз деген дарт менен ооруп атабыз. Төрөлгөндө эле порок сердца болуп төрөлгөнбүз. Андан кийин 1 жаш 4 айында бу Кыргызстандан эле операцияга бердик. Операциябыз удачный, жакшы болгон. Андан кийин эле 1 жыл өтүп өтпөй кыр арка сөөк кыйшайып эле ушу сколиоз болдук. Ошондон эле мен алып Кыргызстандагы жалга келип көргөзүп, тиги ортопедтерге көрүнсөк сколиоз, массаж, гимнастика ушинтип эле жасай бергиле деп анан сразу эле Аксууга направление алып, Аксууга бир эмес канча ирет жаттык ал жерге кез-кези менен. Анан мурда жүрөгүндө да бар болгондугу үчүн жүрөккө Аксуу жакпайт да, а сөөгүнө жагат. Анан айла жок частныйларга өтүп баштадык анан. Бирок дарыгерлердин айтканы менен ата-энеси жасаган ар кандай көнүгүүлөр балага жардам берген эмес. Учурда Ырысбектин оң буту 2,5 сантиметр кыскарып, түш сөөгү чыгып, кыр арка сөөгү кыйшайып кеткен. Бул оору эмнеден пайда болгону дагы белгисиз. 16 июнда Турция мамлекетинен профессорлор келатат дегенден аларга көрүндүк. Биз эле эмес, бизге окшогон балдар толтура экен. Көрүнсөк бул оңой дарт эмес экен, оор дарт экенин ошондо билдик. Баягы Кыргызстандын врачтары гимнастика, массаж десе эле коркунуч жок десе эле, ушул хотя бы жок дегенде ушул темп менен калса бала чоңоюп кетсе деген үмүт бар болчу. Андай эмес экен, оор дарт экен бала, баягы сөөк кыйшайгандан кыйшая берет экен. Бут ошондо отуруп баягы өпкө жүрөктү кысып сөөк кыйшайып бут дагы мындай көп басса бала чарчап кетет экен да. Түркиялык дарыгерлер Ырысбекке 4 этаптан турган операция жасоо керектигин айтышкан. Буга жалпы 27 миң доллар каражат керектелет. Мындан сырткары чет өлкөгө барып келүүгө кетүүчү майда барат чыгымдары дагы бар. 27 миң баягы операциябызга эле да, андан тышкары 8 же 10 күн эмеде турат экенбиз клиникада. Андан кийин эле бүттү, эмеге чыгат экенбиз, отелге чыгат экенбиз балага байкап туруп. Анан эми отелибиз, жол каражатыбыз, баягы дагы өзүбүздүн чөнтөктөн анан эмне дейбиз, баягы эл бар, журт бар дегенде баягы кыргыз эли мен баягы кайрымдуулук кылып сураганга туура келет экен. Мындай нерсе деле баштан өткөн эмес. Мындай чоң суммадагы каражат колунда болбогон ата-эне кичинекей Ырысбектин ден соолугуна кайдыгер карабаган кайрымдуу жарандардан жардам сурап, анын сакайып кетишине себепкер болуусун өтүнөт. Мурда жүрөк операция болгондо баягы фонддорго элдер чуркаса, мындай
болот турбайбы деп, бирок мындай чоң акчаны мындай жеңиш кыйын экен, айла жок, кыргыз эл менен жардам сураганга туура келет экен. Элим, журтум биздин оорубузду кичине жеңилдетип, ушул балам үчүн кичине кайрымдуулук кылып, ушуну эл керегине жараган бала кылып алсам, эл керегине жарап, кайра биз дагы элге жардам берген балдардан болуп келсек экен деп баягы Кудайдан тилеп турам. Элим, журтум аз да болсо кичине бизге кайрымдуулук кылып, жардам берүүңөрдү өтүнөбүз. Бир үйдүн жалгыз эркек баласы Ырысбек учурда 2-класста окуйт. Акыл эси тунук, чоңойсом чет өлкөдө окуп, иштеп, ата-энесин багам деп кыялданып тилек кылат. Ырысбекке жардам берүүнү каалагандар экрандагы номерлерге кайрылса болот. Каныке Бозгунова, Ильяс Токпаев, Нью ТВ. Бишкектеги балдардын тез жардам ооруканасынын жаңы имаратынын курулушунун башталышына президент Садыр Жапаров катышты. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Өлкө башчы Жапаров балдар үчүн заманбап жогорку технологиялык медициналык жабдуулар менен жаңы оорукана 2025 жылга чейин курулуп бүтөрүн билдирген. 4 кабаттуу хирургиялык имараттын курулушу Саут өнүктүрүү фондунун жеңилдетилген насыясынын эсебинен салынып жатат. Бирок курулушка алына турган насыянын суммасы айтылган жок. 2016 жылдары ооруканага жаңы имарат салуу үчүн Саут өнүктүрүү фонду 1% үстөк менен 30 миллион доллар жеңилдетилген насыя берилери кабарланган. Күздүн алгачкы айында күн салкындап, тоолуу аймактарда абанын температурасы 0-дөн ылдый төмөндөйт. Ага ылайык абанын айлык орточо температурасы норманын чегинде болот. Ал арада өлкө аймактарында күзгү оруп жыйноо иштери кызуу жүрүп жатат. Күзгү талаа жумуштары качан аяктайт? Быйыл түшүм кандай? Кийинки материалда. 3-нен 9 сентябрга чейин республиканын дыйканчылык аймактарында күн ачык болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетиши күтүлөт. Абанын температурасы Чүй облусунда 29-34, Таласта 26-31, Ош, Жалал-Абад, Баткен аймактарында 31-36, Ысык Көл өрөөнүндө 22-27, Нарын жеринде 23-28 градусту көрсөтөт. Күндүн табы Бишкекте 32-34, Ош шаарында 34-36 градус болот. Кыргыз гидромет борбору маалымдагандай 10-11 сентябрда өлкөнүн айрым аймактарында күн ачык болсо, кээ бир жерлеринде жаанчыл болушу болжомолдонууда. Алдыңкы 10 күнгө жаан-чачын берилбейт. Абанын температурасы 34-36 градуска жакын болот. 3-нен 10'на чейин бүткүл Кыргызстан боюнча түнкүсүн жаан-чачындар күтүлбөйт. Күндүзгү эле көбүнчө Ысык Көл, Нарын облустарынын тоолуу райондорунда күтүлөт. Анан 5-сентябрда Ош облусунун тоолуу райондорунда күтүлөт. 9-сентябрдан баштап күндүз Чүй, Ош, Жалал-Абад, Ысык Көл, Нарын облустарынын тоолуу райондорунда күтүлөт. Ал эми айлык орточо температура норманын чегинде болот. Жаан-чачындын айлык көлөмү Чүй, Талас, Ысык Көл, Нарын облустарында нормага жакын, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарында жана Алай өрөөнүндө нормадан арбын болушу күтүлөт. Синоптиктер күздүн алгачкы айында күн салкындап, тоолуу аймактарда абанын температурасы 0'дөн ылдый төмөндөй турганын айтышууда. Айлык орточо температурасы норманын чегинде болушу күтүлөт. Жаан-чачын айлык көлөмү Чүй, Талас, Ысык Көл, Нарын облустарынын нормага жакын, Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарында жана Алай өрөөндөрүндө нормандан арбын болушу мүмкүн. Ошондой эле Чүй облусу боюнча абан ошондой эле норманын чегинде болуп 17-19 градус жылуу болуп болушу күтүлөт. Кемин өрөөндө жана тоо этектериндеги райондордо 12-14 градуска жылуу болушу күтүлөт. Күндүзгү температуралар боюнча 24-34 градуска чейин жылуулукка чейин өзгөрүлүп турушу күтүлөт. Ал арада айыл чарба министрлиги аба ырайынын жылуу болуп жатканы дыйкандарга жакшы шарт түзүп жатканын ырастайт. Быйыл республика боюнча кылкандуу дан эгиндерин оруп жыюу иштери 84%га жыйынтыкталып калды. Түшүмдүүлүктө былтыркы жылга салыштырмалуу көбүрөөк болуп жатыптыр. Түшүмдүүлүк боюнча айтсак, быйыл жакшы көрсөткүч, абдан жакшы болот. 20 буудайдын түшүмдүүлүгү 28.9 центнерден болуп атат, 1 гектардан. Орточо республика боюнча бул былтыркы жылга салыштырмалуу 12.1 центнерге жогору. Ошондой эле арпа
26,5 центнерден болуп атат орточо. Ошондой эле былтыркы жылдан 14,3 центнерге жогору болуп атат. Былтыр жылдын аба ырайы билесиздер, курашыл болуп түшүмдүүлүк аябай төмөн болгон. Быйыл абдан жакшы көрсөткүчтөр. Ошондой эле Россия Федерациясынан жакшы сапаттуу үрөндөрдү алып дыйкандарга таркатылгандыктан, ошо сапаттуу үрөн сепкендиктен дагы бул түшүмдүүлүк жакшы көрсөтүшү көрсөтүп атат. Тоолуу райондордо оруп жыйноо иштери октябрь айынын экинчи жарымында жыйынтыктаалары божомолдонууда. Министрлик алдын ала эсептөөлөрдүн натыйжасында быйыл 336,6 миллиард сомго, же болбосо былтыркы жылга салыштырмалуу 2,1% көбүрөөк продукция өндүрүүнү пландоодо. Тазагүл Эмилбекова, Илияс Токпаев, New TV. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.